Өлкөдө болуп жаткан ар бир мыйзамсыз иштер менен күрөшүү жана коррупциянын бетин ачуу милдети укук коргоо жана көзөмөл органдарына жүктөлгөн. Бирок Кыргызстандын бийлиги дайыма элге кайрылып, мыйзамсыздык же жемкорлук менен чогуу күрөшөлү деп, коомчулуктан жардам сураган сөзүн кайталагандан тажабайт. Мындан ары мен сиздердин күчүңүздөргө таянам. Коррупция менен күрөшүү боюнча сиздердин жардамыңыздар керек болот. Бирок алардын айткандыгы башка, жасаганы башка. Соңку жылдары иликтөөчү журналисттер менен жарандык коом өкүлдөрү укук коргоо органдарына жардам берип, далай мыйзамсыз иштерди ашкерледи. Алардын арасында биз дагы барбыз. Тилекке каршы Кыргызстандын бийлиги мыйзамсыз иштерге чара көргөндүн ордуна аны айтып чыккандарды кысымга алууну адатка айлантып алышкан. Им важно забрать наши компьютеры. Биз бүгүнкү чыгарылышта Темиров Лайф командасы ашкерлеген мыйзамсыз иштерге бийлик же укук коргоо органдары кандай чара көргөнүн, алардын жоопторун алдыңыздарга тартмакчыбыз. Анда кеттик. Эсиңиздеби, октябрь айында Кыргызстанга ким келип кетти деген аталышта иликтөөбүздү жарыялаганбыз. Анда Максим Бакиев жана анын өнөктөштөрүнүн жеке учак менен өлкөгө келип кеткендиги тууралуу сөз болгон. Маалыматты расмий органдардан токтоо үчүн биз мамлекеттик чек ара кызматына төмөнкү суроо менен кайрылганбыз. 2010 жылдын апрелинде Кыргызстанда болуп өткөн окуялар боюнча соттолгон же кылмыш жоопкерчилигине тартылгандар самолеттун бортунда болгонбу? 22 октябрь күнү чек ара кызматынан сырдуу учактын 6 жүргүнчүсү жана 3 экипаждын өздүк маалыматын камтыган жооп алдык. Бирок кийин Кыргызстан аркылуу Дубайга учуп кеткени айтылган Болот Назарбаев тууралуу суроо менен кайрылганыбызда чек ара кызматы маалыматты берүүдөн баш тартышты. Мында алар жеке мүнөздөгү маалымат берүүгө болбойт дешип, Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 9 беренесине таянганын айтышты. УКМКга караштуу чек ара кызматы үчүн бирде мыйзам иштеп, бирде иштебей калганы таң калыштуу. Бул кадрларда Нургазы Мамасадыков официантты жаакка урганын көрүүгө болот. Тагыраагы ал өзүн Камчыбек Ташиевдин тууган экенин айтып, жеген тамагына акча төлөөдөн баш тарткан. Кийин УКМКнын маалымат кызматы бул кишинин Камчыбек Ташиевке эч кандай байланышы жок экени тууралуу маалымат тараткан. Нургазы Мамасадыков дагы видео кайрылуусунда ушундай эле сөздөрдү кайталаган. Мен Мамасадыков Нургазы, Жалал Абад шаарынын Көк Ат кичи районунун тургуну. Мени Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичтин тууганы деген видео чындыкка дал келбейт экенин мен тастап коюун туура көрдүм. Биз алардын айткандарына ишенбей, Ташиевдер менен кандай байланыштыгы бар экенин далилдеп көргөзүп бергенбиз. Иликтөөнү болсо видеонун алдындагы шилтеме аркылуу көрсөңүздөр болот. Ошентип окуянын эртеси жабырлануучу милицияга арыз менен кайрылган. Көп өтпөй Нургазы Мамасадыковдун сотко чейинки териштирүүдөгү кылмыш иши жеңилдетилип, жоруктар категориясына өткөрүлгөн. Соттук медициналык экспертиза жабырлануучунун сол көзүнүн алдынан жаракаттап, бирок видеодогу фактыларга жана арызга карабастан жаракаттын пайда болушу иштин жагдайларына дал келбейт деген корутунду чыгарышкан. Ушул экспертизага таянып, укук коргоо органдары тарабынан сотко чейинки териштирүү токтотулган. Башкача айтканда, Жалал Абадтын милициялары бул окуядан кылмыштын курамын таппай, Нургазы Мамасадыковду жоопко тарта алган эмес. Факты болсо мен дагы айтып атам. Мен баарын текшерем. Эми расмий кирешеси 40 000 сомдон ашпаган Шайырбек Ташиев тууралуу сөз кылсак, жаңы шайланып келген депутаттын короткон чыгашалары анын тапкан кирешелери менен дал келбей турганын буга чейин айтып бергенбиз. Ал миңдеген адамдарды жыйнап, той берип, кымбат баалуу унааларды тээп, керек болсо Бишкектен пентхаус сатып алган жайы бар. Эч кандай пентхаус сатып алган жоксуз. Пентхаус эч кандай менде башка эч кандай. Пентхаустун проектиси боюнча Шайырбек мырза үйдүн заказчиги. Бирок кадастрлык документтер боюнча Батыр анын уулуна катталган.
Бирок Жалал Абадтын укук коргоо органдары эч кандай мыйзамсыз баюу фактыларын көрө алышкан эмес. Шайырбек Ташиевке карата Жалал Абад облусунун укук коргоо органдарынын өндүрүшүндө Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 323-беренесинде каралган кылмыштын белгилери боюнча сотко чейинки өндүрүш катталган эмес. Кыргыз темир жолундагы коррупция тууралуу иликтөөбүздү дагы бир жолу эсиңиздерге салалы. Анда Липихин аттуу жеке ишкер Кыргыз темир жолу ишканасынан миллион сомду чапчыган тендерлерди утуп, негизги жеткирүүчүлөрдүн катарына кирген. Бул Ольга Липихина айымдын ысымы Азаттыктын иликтөөсүндө дагы айтылган. Бул документке ылайык ошол кездеги ишкана жетекчиси Канатбек Абдикеримов өзүнүн орун басары Кубан Асанбековго тендерден Орусиянын Липихина деп аталган ишканасынын жеңишин камсыздайсың деп ага басым жасаган айтылат. Кийин дагы бир ирет мамлекеттик сатуулар порталына баш багып, жеке ишкер Липихина 400 миллион сомдук тендерди утканын таап алдык. Орусиянын соттук документтери боюнча Ольга Липихина менен Сбербанк соттошуп, Липихинанын банктык эсеби шектүү деп табылган. Бирок бул ишкер айым биздин укук коргоо органдарында эч кандай шектенүүнү жараткан эмес. Ортодо жарым жыл өткөн соң иш козгоонун ордуна 400 миллион сомдук тендердин алкагында Липихина тарабынан алынып келинген рельстер жетишкендик катары көрсөтүлгөн. В госпредприятии Кыргызтемиржолу ведется работа по устранению коррупционных схем. И вот первые результаты. Впервые за 30 лет рельсы протяженностью 20 километров были приобретены на собственные средства госпредприятия. Биздин бул иликтөөлөр азыр болбосо да качандыр бир күнү кылмыш иштерге далил болуп берерине ишенебиз. Азыр болсо мыйзам жөнөкөй жарандара гана иштеп жатканын көрүп турабыз. Видеонун алдына өз оюңузду жазып жана каналга катталганды унутпаңыз. Кайрадан көрүшкөнчө.